Жолго, светке, мондай кылып атат, тигиндей кылып атат деген иштерге көңүлүңүздөрдү бурбаңыздар. Эртеге биздин карызыбызды кытайлар алып койгон болсо, жерибизди алып койгон болсо карыз үчүн, бизге жолдун, суунун эмне кереги бар? Биз келечегибизди шайлашыбыз керек. Биз бир эле бүтүн Кыргызстанды же Зиядин аканы же Адахан Мадумаровду шайлабайбыз, биз балдарыбыздын келечегин шайлайбыз. Ошол жөнүндө ойлонойлу, туугандар. Анан дагы мен эми көп сөздөр айтылып кетти, көпкө сүйлөбөй эле, мен эртең менен мага бир ушундай эргүү келди, ошону сиздерге окуп берип коеюн. Бүгүн таймаш элдин таза күчүнүн, асманыңда карап каптап кара түтүнүн, айдап алыс шамал сындуу бололу, сактап калсак Кыргызстандын бүтүнүн. Элибиздин телегейи тегизби, жакшылыкка жакшы ниет эгизби? Эл тагдырын абийириңе орнотуп, тандагыла биздин номер 8ди. Саламатсыздарбы, урматтуу.